Жаңы жыл — дүйнөнүн көптөгөн элдери белгилеген майрам. Жаңы жылды майрамдоо Месопотамияда 3000 жылдыкта эле пайда болгон. 1-январдан, түштүн айынын 1инен баштап жылдын башталышы деп Рим башкаруучусу Юлий Цезарь тарабынан биздин заманга чейин 46-жылы киргизилген. Бул күн башталган ай байыркы Римде Янус кудайына арналып, январь деп аталган. Амансыңбы, жаңы жылым ары бол, сени тостум 70 жол, берчи кол. Эми 12 ай насиптешсин биз менен, ата журтка берерибиз болсун бол. Кош бол эми, элчилешим, эски жыл, биз чечиштик ачуу-таттуун ичин сыр. Арча бешик терметтирип жүрбөлү, ай бир болдуң атпай, журттан чыкпай чыр. Ак кар чүмкөп Ала Тоонун сересин, жыл жаңырды берип бакыт элесин. Жаңы өмүрдүн тык-тык соккон мүнөтү жалындатты ар адамдын денесин. Аяз ата жарыкка келген. Айрым өлкөлөрдө аны эрге жерлерден келип чыккан дешсе, айрымдары оюнчук саткан чалдын образын жаратылганын айтышат. Эң биринчи Аяз ата тон кийген киши болсо, кийин анын колуна моор тазалоочу таякча карматып, моор аркылуу белектерди таштап кетет деген уламыштан улам ак жакалуу кызыл тон кийгизишкен. Анын бул образына америкалыктар сакал кошушса, англиялыктар колуна белек салынган мүшөктү карматышкан. Аяз кыз — орустардын ойлоп тапкан каарманы. Анын жаралышы 1935-жылга туура келет. Айланып жыл мезгилдери, ак бубактуу кыш келди. Көп узабай жаңы жыл да көңүл ачат тез келди. Жаңы жыл кирип келет жакында, жаңы бакыт алып келсин баарыңа. Баарың жандан эч ким карап отурба, мындай майрам бир күн эле бир жылда. Кубанычтуу жыл болсун, корооңорго мал толсун, кыйшык жорук түзөлүп, кылк жашоосу оңолсун. Дасторкондо нан турсун, достор шаттык шаң курсун, бөбөктөрдүн күлкүсү бөлмөңөргө угулсун. Жүрөгүңөр суубасын, жаштык колун уласын. Тумар туткан мекеним таш өйдө куласын. Атама бер ден соолук, апама бер ден соолук, бир туугандар жанында жүрүшсүн тирек болуп. Тынччылык бер жериме, токчулук бер элиме, мекенимдин түйшүгүн мен алайын белиме. Урматтуу мугалимдер жана окуучулар, сиздерди келе жаткан жаңы 2021-жыл уй жылыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Жаңы жыл сиздерге бакыт таалай, үй бүлөңүздөргө тынччылык, аманчылык, эл жерибизге береке байыз, молчулук, токчулук, ынтымак алып келген ак жолтой ийгиликтердин жылы болсун. Өз өмүрлөрүн келечекке, муунду тарбиялоого арнаган ардактуу мугалимдерибиздин иштерине ийгилик болсун. Жаңы жылыңыздар менен!